Саламатсыздарбы, интернеттеги биздин достор, санаалаштар! Биз мына түнкүсүн азыр Бишкекте жаңы ачылган кеңсебизден чыктык. Буюрса, ушул жуманын аягы мен сиздерге сөзсүз кабар берем убактысын, ордун. Биз ушул жаңы жүздөрдөн, билимдүү, прогрессивдүү жаштардан куралган жаңы партиянын бет ачарын өткөрөбүз. Баарыңыздарды сөзсүз чакырам. Бизге канатташ, пикирлеш, санаалаштарды, мындай бир таза жаңы Кыргызстанды куруу ниети бар жарандарыбыздын баарын бизге кошулууга чакырам. Эртең шейшемби, мен түштөн кийин Ошто ачылган штабыбызда жолугушууну каалагандарды сөзсүз ал жерге да чакырам. Ушул интернет аркылуу бизге байланышсаңыздар болот. Мына ушул 1-2 күндүн ичинде биз өзүбүздүн даректерибизди жана максат ниеттерибизди ачыктайбыз. Сейтек Качкынбаев, Элдар Абакиров жана башка команданын мүчөлөрү болуп. Бейпил түн.